Трассага. Ассалам алейкум, туугандар! Бүгүн 30 адыр Ошто жүрөм. Бул Нокенден келген экен, кулунда Жалал Абадтык Бакыт деген акеден алгам дейт. Жанагы чекер 490дун баласы экен, 3 жаш дейт. 490дун өлгөнүнө бир 2 жыл болду. Чекер урук, Ахиллестин үкөсү экен. Силердин аты жөнүңөр ким болот? Асан. Асан аке, бул 490дун баласы деп багып атасыңар? Ооба, 490 баласы деп алганбыз. Качан келди эле? Бул 2 жыл мурун ошо кулунунда келген да. Азыр кышты болду. Мен кайным алып келген, кайным алган. Кайным мен алган элем. Мына. Ошо атылабыз деп алдык. Берегирээк тура берчи, опасный өтүп кетти го мына жака. Болду, ушундай туруп тура бер. Бери бул бышты болсо, бою жакшы экен, чоң экен бою. Боюн тарттыңарбы? Боюн тартпадык. 1.55тен өйдө болсо, өйдө, кем эмес да. Анан эч нерсе көрө элек болсо керек анда. Жок. Жакшы чоңоюптур, жакшы багыпсыңар. Аттын кабагы, көкүрөгү, буттары. Така алып келип койдум дедиңиз, э? Така алып келип койдум, иш менен болуп кол тийбейт такалаган. Бүгүн такалап коесуз да. Аттын буттары таза экен, эч кандай жаман дефект көрүнбөйт. Жебитиши жакшы экен аттын, а? Жакшы, талаада эле турат, мына жолдун бойлорунда эле турат. Көктө эле? Көктө эле турат. Колго кандай? Колго жоош. Жоош. Жаш балдар эптей бергидей, э? Дей берет. Мына, туугандар, 3 жаш өспүрүм экен да. Бунун бизде бир акеси бар да, Кеңеш деген аке да, Ахиллес деп. Ошо 490ду эң биринчилерден болуп айгыр койгон. 2 жыл үйүргө койгондо, экинчи жолу койгондо ошол Ахиллес түшүп калган. Эми улагы өзү, анын акчасы дагы өтө жогору. Мына, кудай буюрса, далилдери менен экен. Азыр видеолорунун баарын көрсөттү мага. Мындай бастырчы. Эми буну Орозали акебиздин үйүрүнөн чыккан Акыл палбандын. Акыл палбан өзү дагы көрүп калса, маалымат калтырып кетсе жакшы болот. Алланын ыраазычылыгы үчүн да. Өзүнүн кулун өзү тааныйт. Аркасы эки туягы ак, алдынан, оң жагынан ак экен, алдыңкы туягынан. Пешенесинде кашкасы бар экен. Кичине. Эрининде дагы кашкасы бар экен жана хадистерге дагы түшөт экен. Анан бунун баасын канчага коесуңар? Ташыркап дагы калыптыр. Баасы жакын эле 300 кем бар деп коебуз эми, ага кичине сата турган. 300 кем бар. Жакшы пулга алган элек. Кулунда. Бирок жакшы нерсе экен, бышымдары өтө жакшы экен. Күлүкпү? Күлүк. Ошол нар жака алып өтүп, бир кой берип койбойсуңбу? Нара калып өтүп, бир кой берип кой. Мына, мен тартып көрсөтүп коеюн. Ушундай маалымат, туугандар. 300 000 сом. Бу өзү негизи күлүк да булар. Кетип калды. Бери кой бер. Массага. Атасына окшош болуптур негизи чынында. Атасынын түсү дагы, өңү дагы ушундай болгон да. Телефон номер кайсыны коебуз? 223 менен 37 61 47. Мына ушул номерге байланышасыңар. Мен экранга дагы Секи жаз секи, машина келип атат. жазып Секи өтөм. жүрөт катуу. Көп катуу жүрөт. Анча мынчага чарчабайт жаш болсо. Мына ушул ат. Силер менен коштошобуз, туугандар. Чекер урук болду.